Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Бул баштыктардын ичинде эмне бар? Эмне салып атасыз Кыргызстанга? Дарыбы же аппараттарбы, препараттарбы, эмнелер? Бул дарылар, азыркы эң керектүү дарылар, COVID-19 айыктырыш үчүн Клексан деген көбүнчө дарылар, цефтриаксон, эң эле жөнөкөй дарылар дагы бар. Кыргызстандагы аптекаларда эч жок кесе болуп калган убакта биз ушул жердештерибизге, мекендештерибизге, инсандарыбызды сактап калалы деп ушул дарыларды жөнөтүп атабыз Кыргызстанга. Бул жакта баягы кайрымдуулук багытында. Ооба, көбүнчөсү кайрымдуулук фонддордон келди жана жөнөкөй эле инсандар өздөрүнүн акчасын ушул оор кырдаалда жердештерибизге жардам берели деп ушуну алышты да, алып, заказ кылып. Мен өз аркылуу мен соц тармактарда ошол активист сыяктуу болуп жардам берейин деп жаздым жердештерибизге. Анан аябай көп каттар түштү WhatsAppта, Твиттерде, Фейсбукта. Элдин баары ушул дарыларга аябай муктаж экен, э? Суранып жатыптыр да, ошону жардам берип жөнөтүп берели дедик. Рахмат, рахмат. Много лет работала, они мне все знают в России. Хорошо. Сейчас включите. Аты жөнүңүздү айтып коесузбу? Менин атым Адилет, исмим Ормонбеков. Мен ушул Россияда Российский университет дружбы народовду окуп бүткөм. Бул жакта азыркы убакта үй бүлөм менен иштеп, жашап жатам. Жакындарым, туугандарым бүт баары Кыргызстанда. Мен дагы аябай сарсанаа болуп жатам, кандай элдерибиз, инсандарыбыз кантип жашап жатат. Анан ушул оор убакыттарда өзүбүз бири бирибизге жардам бербесек, жөнөкөй өтө албайбыз да бул оор кырдаалдан. Рахмат, рахмат.